Салам, достор! Сезар Ранчодон. Мен көптөн бери видео чыгара элек экенмин. Азыр бир отчет берип коеюн сиздерге. Иштеп атат бул Сезар Ранчодо. Биз жан жаныбарларды алуу менен иштейбиз. Менде азыр только кой бар. Коюма дагы бүт ушундай 231 күн калды. Буну бир жолу кирип, «Моя ранчо» деген жерден киребиз дагы, «Кормление» дегенди басып коебуз. Бир топ жаныбарлар бар, ошолордун баардыгын сатып алсак дагы болот да. Элдер баардыгын сатып алган учурлар дагы бар. Мен бирөөнү эле сатып алганмын, ошол бойдон иштеп жатам. Могу кормленияны басабыз. Кормленияны басканда бизге 2000 теңге берилет. Мынакей, берилди. Бүгүнкү прибыль 2000 теңге. Андан сырткары рефералдардан мындай болуп түшүп турат күнүнө теңге булар. Анан бул бут жерден «Животный» деп турат, ушул жерден сатып алабыз. Гусь, кролик, овца, страус, альпака, кайман, ушуларды сатып алсак болот. Анан мына фазан менен молочная корова ачыла элек, азыр сатып алганга болбойт. Эң жогорку тариф бул кайман. Андан кийин мына бул жерден азыр 2000 теңге, анан 827 теңге, бул менин командама түшкөн теңге. Азыр эми буну снять кылабыз, акчабызды чыгарабыз. Мындайча айтканда, адрес мурда киргизгенбиз, мурдагы видеолорду көрсөңүздөр болот. Количество 11 322 теңге, 15% комиссия кармайт. Эртең түшөт акчабыз, кудайым буюрса. Азыр мен историясын да көрсөтөйүн, мен чыгарган акчаларымды. Прибыль, партнер. Так, ушул жерде бирок аралаш болуп калат да. Мына азыркы чыгарганым, буга чейинки чыгаргандар ылдыйда да. Достор, бул жерде отдельный бөлүм болбой, аралаш болуп калат экен. Мынакей, 7552 теңге чыгарганмын. Минус менен көрсөтүлөт. 8957 теңге. Ушулардын баардыгы мен чыгарган. Бинанска чыгарам, Бинанска барып түшөт. Ошондой эле бул жерден, «Моя команда» деген жерден командаңыздарды көрсөңүздөр болот, команда эмне алды. Мисалы, бул утка алыптыр, анан черепаха, бул гусь, анан черепахасы бар экен деген сөз. Главный экранга барып, «Приглашаем фермеров» деген жерден реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Мына, копировать этип, реферальный ссылка аркылуу киргенде дагы сиздерге төлөп берет компания. Риск бар экенин унутпаңыздар.